Жол тыгынын азайтуу максатында 2015 жылы автобекет шаар сыртына чыгарылган. Анда 3-4 ай автоунааларды белгиленген жайга гана токтотуусу катуу талап болуп, чаржайыт жайгашкан мыйзамсыз автотоктомолордун иштөөсүнө бөгөт коюлгандай болгон. Бирок ошол боюнча шаар сыртындагы автобекетке киши автобустар гана барып, жеке менчик унаа ээлери дале болсо эл көнүп калган жайда тиричилик кылышууда. Белгилүү мыйзамсыз автотоктомолор катары Ош областтар аралык бириккен клиникалык ооруканасынын жана Келечек базарынын кире бериш жайы маалым. Ал жака эч ким барбай койду. Бардык, биз 3 ай, 4 айлап уктаган күндөр болду, пустой кеткен күндөр болду. Ал жака мисалы үчүн бул жака 100 сом менен келген болсо, ал жака дагы 10 сом төлөп, же болсо 50 сом төлөп такси менен автовокзалга барып, ал жерден дагы таксиге отуруп, алар элге ыңгайсыз болуп атат ал жака. Айдоочулар аймакка барчу багытына, жүргүнчүлөргө ыңгайлуу жайды өздөрү түзүп алышкан. Бирок андагы жол кыймылына кедергиси тийип жаткандыгы кызыктырбагандай туюлат. Дале болсо жеке менчик унаанын айдоочулары өздөрү турган жайларга тийиштүү шартты түзүп берсин деген талаптарынан кайтышпайт. Эл барбай койду го ояка, эл барбай койду. Машинанын баары 2 ай, 3 ай турду ошакта. Бишет этет, азыр дагы аз, бир пас туруп саат 3-4 кийин жерге коет, адам тура албай калат. Автобекетке баргыла деп ояка эл барбайт. Тиргилик үчүн менен иш жок жасай турган. Барабыз келебиз, күнүмдүк оокатка чыгат бул. Жергиликтүү бийликтин көздөгөн аракети максатына толук жеткен жок. Анткени маселе көтөрүлгөндөн тарта айдоочулар бир бетке каршылык көрсөтүп, акырындан болсо да тиреш токтой элек. Аларды көзөмөлдөө жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгына жүктөлгөн менен күнүнө бир ирет текшерүүдөн соң кайрадан абал өз нугунда дешет. Тиешелүү тараптар бул маселеде мыйзамдык базанын жетишсиздиги таасирин берип жатканын жүйө кылышууда. Каалаган убакта каалаган жеринен токтоп, ушундай башаламандыктарга келип атат. Бүгүнкү күндө ушул биздин мамлекеттик органдардан бир гана ушул жол коопсуздугун камсыз кылуу кызматы гана буларды текшерүүгө алышка укугу бар. Бирок алар канчалык аракет кылбасын таксилер көп экен. Бүгүнкү күндө ошону текшерип үлгүрө албай атышат да. Транспорт жана ички иштер башкармалыгы тарабынан жогорку кеңешке атайын мыйзам долбоору сунушталуу алдында тургандыгын белгиледи. Ал ишке ашса жолдордогу башаламандык жараткан жайлар, алардын ичинде жеке менчик таксилердин маселеси да биринчи орунда каралат деп билдирди шаардык бийликтен. Сымбат Абдакимова, Жомарт Караев, Ош Берим жаңылыктары.